Сразу жарко стало. Алмаз Шаршенович, сиз өзүңүздү мындай укуктук жактан коргоого даярсыз да, э? Азыр күнөөлөр коюлбадыбы? Эми мындай да, эгерде биз укуктуу бир мамлекетте жашасак, тилекке каршы, бир жылдан ашып кетти, биз укуктук мындай бир талаадан чыгып кеттик да. Азыр ошондо сиз укуктук кандай эми коргой аласыз өзүңүздүн актыгыңызды? Эми мисалы, менин Башкалардан ала алсың. мындан ары адвокатым бар, прокуратуранын кандай бир суроосу болсо, кат жүзүндө берсе, жооп беребиз. Бирок бул бийлик турганда көрүп атабыз да, укуктук эч кандай чечим кабыл алынбайт. Сизди тергөөгө чакырса, барасызбы? Тергөөгө мындай да, чакырса, адвокатым бар, керек болсо, суроолорун берсин кат жүзүндө. Бирок бул мага коюлган күнөөнүн да баары калып, эми кандай тергөө өтөрүн да көрүп атабыз да. Салыштырып көргүлө Мусакеев менен эле Матраимовду, айырмасы кандай болуп атат, кимге кандай мамиле. Бизде азыр укуктук ченемдик бирдеме деген түгөнгөн да. Площадька элдер чыкса сизди колдоп, кандай реакция болот сиздин тараптан? Мен дайыма эл менен болом, мен дайыма эл менен. Кандай? Чогуу барасызбы площадька? Көчө Эмнеге барбайт экенм? Сөзсүз да, мен эл менен. Матраимовду айтып атпайсызбы азыр? Анан Матраимовду камаса, анда сиз дагы тергөөгө барасызбы? Эми мындай да, биринчи камасынчы, экинчиден, мындай да, мен бул бийлик эмне кылса дагы, эч кандай бир кадамдарына ишенбейм. Сизди өлкөдөн чыгып кетет деген да бир маалыматтар тарап атат. Буга жооп Мындай да, бул менин мекеним. Бул мекенимден мындай качкандар башкалар да. Азыр мени кетирем, жоготом дегендер, ошол эртели кеч ошолор качат, мага ишенип кой. Азыр президенттин Чыгарган бийлигин акчасынын аркасынан качат да. Азыр президенттин бийлигин тааныйсыз да, Сооронбай Жээнбековдун президент деп? Мен аны мурун эле айткам, тааныбайм деп. Анткени легитимдүүлүгү чоң бир маселеси бар да, билесиң. Бирок ошол бийликти сиз өткөрүп бергенсиз, анан кандай болуп калат? Эми адам деген адашат да. Пайгамбардын сөзү бар: мен да адаммын, адашамын. Мен пайгамбар эмесмин. Мен Атамбаев, мен тегерегимдеги досторумду карабайсыңар. Эң биринчи досум Сооронбай Жээнбеков болчу, экинчиси Туйгун эме Иса Өмүркулов. Ошондуктан мен адамдардын ишин көрө албайт экенмин да, Анда биле шайлоону албайт. сиз легитимсиз өткөргөнсүзбү анда? Эми аны Азыр тааныбай атсаңыз. Аны мындай да, мен өткөргөн жокмун да, эми. Же сиздин бийликтин тушунда өттү да? Азаттык, менин бийлигимдин тушунда көп нерсе болгон. Аны мына азыр деле баарыңар күнөөлөп атпайсыңарбы? Мына мен түшүнүп атам суроолорду. Жеке адам катары мен силерге айткам, менде наградной оружие бар. Мен атайлап айтып атам муну, жанагы мени жөнөкөй эле жетелеп кетем деген балдар дагы аяб атам да, туура эмес бир буйрукту аткарам деп. Мен дагы эми кыргыздын сөзү бар да, жатып өлгөнчө атып өл дегендей. А Бирок мен үйдө жалгыз болом, менин жанымда эч ким болбойт. Буга чейин сиздин Сиздин тарапташтарыңыз аракетиңизди мыйзамдуу эсептейсизби ошондой? Мындай да, сен биринчи ойлосоң, сенин жаныңа бирөө келип туруп чекеден ары урса, таяк менен же бычак менен урса, сен сотко кайрыласың же жатасың өлүпчү, же качасың жок дегендей. Же алар ушинтет деп ойлоп атасызбы азыр? Ал уже кылып атат да. Мына сен көрүп атпайсыңбы, иним, сен таарынбак. Азыр мен могуларды көрүп алып таң калып атам да. Какой АК Инвест, АК Холдингке лицензия алып бериптирмин. АК Холдингдин башчысы Хабибулла Абдулкадыр менен мага Сооронбай өзү тааныштырган 17-жылы. Мына Азаттык, бардык жерде кишиңер бар да, таап туруп сурагыла да. Хабибулла кудайга ишенген, корккон адам, айтат да, сурагыла: кантип тааныдың Атамбаев? Мага аны Сооронбай тааныштырган 17-жылы. Пархати деген да? Жок, анын шефи да. Пархати Субихи менен кандайча? Мен аны бир да көргөн эмесмин, бирок жанагы мен айттым, акча керек болуп атат мечетти салып бүткөнгө, башка бир нерселерге, анан кийин бир сатсам болчу. Анан кийин жанагы НПФ форум менен медиа форумдун айырмасы чоң. Медиа форум бул болгону бир тогуз этаж имарат, а НПФ форум Ысык Көлдө коттедждери бар, жери бар. Могу мечеттин тегерегиндеги рынок, мини рыноктор бар, ошонуку да. Ал пустышка эмес. Мен чын эле мунун баарын саткам. Мен Сооронбай эмесмин да, мен айттым. Пархат Субихиге саткансыз да, э? Ошонун фирмасына. Ошонун фирмасына. Аны кандай алам деп эле келди? Аны өзү, э? Мындай да, аны юристтер, эми Ысык Көлгө кызыккандар көп да. Аяка деле мен жакшы жер алып, жакшы коттедждер салдыргам да. Жана банктык акчада эсептериңиз, азыр сиздин ячейкаңыз, ануулар жок деп. Жооп берип Мындай атасыз, барбы? Менин банкта 33 миң долларым бар болчу, ачык айтайын. Мен баягы күнү, мурда күнү банкка барып туруп, 30 миң долларын арест коеюн деп алып койдум. Алдындабы, аресттин алдында? Ну, а келинчегимдин акчасын арест коюп коюптур. А ячейка жок э банктык кутуча? Жок. Булар эле сала койбосо ячейкада. Мындай да, мен ошол эле Батукаевди кайра бергиле деп ал кишиге да мындай сүйлөшкөм. Каттар да жөнөткөм. Бери жагы эле төрт кат менимче кеткен да, кайра бер депчи. Анан мындай бизге алар үмүт да берген да, азыр түрмөдө отурат, тияктан бирдеме кылып коюп, түрмөдөн чыкканда силерге беребиз деп. Мен ишенип отурдум да, бир күнү кайра келет, анан алып чыгаргандардын баарын тең атаң. Сооронбай да мунун баарын билет да, өзүнө айтып берген.